Карышкырлар келди, туугандар, карышкырлар. Мынакей, биринчи партияларды түгөндү эле, дагы заказ кылдык. 48ден 58ге чейин размерге жүрөт. Үтүктөп, жакаларына жаңы эле чыгарып атабыз. Момундай жакада болуп келет, кичине бырышып тырышып. Азыр үтүктөлгөндөн кийинкилери мынакей. Аябай жакшы качествода. Ичи дагы карышкырбы деп сурап атышат, ичин көрсөтүп коеюн да. Ичи момундай замш дубленка, мынакей. Биягында Made in Турция деп турат, Стамбул деп. Ичи момундай замш дубленка. Мынакей. Жеңил. Мынакей. Материалын көрүңүздөр, качественный, чисто Пекин фабричный дубленкалар. Заказ кылсаңыздар болот. Бүт размерлери келди. Размерин сурагандар болсо, мынакей. Жакасы аябай сонун болуп калды мына. Үтүктөп койгондон кийин ушундай болуп калат. Биз азыркы учурда могуну 56-размер Жалал Абад шаарына кетип атат. 56-размер. Сиздер дагы заказ кылсаңыздар болот. Кыргызстандын баардык жерине акысыз жеткирүү. Баалары 14-15 миң сомдон жогору, бул да качествосу жакшылардыкы. Биздин каналга катталуучуларга арзан баада кылып беребиз жана акысыз жеткирүү болот, туугандар. Андыктан суроолор болсо, WhatsApp'тан жазабыз, комментарий калтырабыз. Үтүктөй бериңиз, чоңуз. Үтүктөй бериңиз. Мынакей бөрү, карышкыр волктор келди, волк. Ушунун эле сырты кожасы менен барбы дегендер, мына сырты прессованный кожада. Бул дагы карышкыр жакасы, ичи момундай дубленка, ичин сурагандар үчүн. Ичи мынакей дубленочный вариант. Буягы прессованный кожа, качествосу жакшы бул дагы. Каналга катталабыз, бул видеолор менен бөлүшөбүз. Суроолор болсо, WhatsApp'тан жазабыз. Көрүшкөнчө, туугандар. Длинасын айта кетейин, длинасы костюмду жабат. Длинасы костюмду жабат. Чисто Пекин фабричный. 85 сантиметр мынакей. Рукасы бул да жакшы. Цвети да богатый цвет. Шуну көрсөңүз болот. 54-размер. Норка дубленка менен кийип берейин, норка дубленка кийип берсиңиз. Мына, эжеке, сиздин заказыңызды үтүктөп койдум. Жакасын сонун кылып салып атамын. Мынакей карышкыр. Размер 56. Сырты замшевый. Буйрусун жаштыра кийиңиз. Аябай жакшы мех менен. Натуральный. Улакчы байкеге салып атабыз муну. Жалал Абадка кетти.